Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоз балбандар. Биз бүгүн Кара Суудан салам айтабыз сиздерге. Тактап айтканда, Кара Суу районуна караштуу Маданият айылында турабыз. Маданияттан жакшы өспүрүмдөр чыгат экен Марленден. Маалыматыны сиздерге жеткирип өтөбүз. Марлен маалыматты берет буюрса. Марлен, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, кандай, ака? Саламат. Жакшыбы? Ден соолуктар жакшыбы? Кудайга шүгүр, ака, өзүңүз? Жакшы. Өспүрүмдөрдү сатууга койдуң буюрса. Кудай кааласа, ооба, сатууга койдук. Бул чыгарылышта канча өспүрүм чыгат дедің? Үч өспүрүм чыгат. Үч өспүрүм чыгат. Ооба. Биринчи номерде ушул. Биринчи номерде ушул. Көрүңүздөр, бул саман түстүү экен, жаныбар. Ооба. Көктө турат окшойт, көккө Ооба. чыгып. Көккө чыкты, ака. Токтот эми, мындай дене мүчөлөрүн тартайлы. Эми породасы кандай бул тууралуу кичине өзүң маалыматты берчи мындай. Породасы Каш кабагы. Дончак, ака. Дончак. Ооба. Каш кабагы. Жашы кандай эми? Жашы Дончак. кунан болду уже чи. Кунан чыкма. Кунан чыкма. Баштырбайт окшойт, э? Баштырбай, баштырбай. Баштырбайт экен муну. Кунан чыкма. Кунан чыкма. Бою канча чыгат эми? Бою 1,50 плюс, ака. Наракка бурсаң, мындай аркаларын тартайлычы. Токтоп тур эми, ушундай жакын кармаш, мындай чаткаяктарыны. Төрт туягы таза, э? Төрт туягы таза. Бул Кудай. азоо минилгенби? Азоо, ака. Азоо. Ошондо буну менен дагы эки өспүрүм чыгат дедиң, э? Биринчи номерде ушул. Биринчи номерде ушул. Саман түсмөлдү мынакей. Бою 50 чыгабы? Ден соолугуна, жеп ичишине жооп бересиң. Ден соолугуна, ичип жешине жооп берем, ака. Колго жоош эле, э? Ооба. Бул эми каерден? Ушул жердин эле, Кара Суунун эле жылкыларыбы же келгенби? Ака, булар келип калды. Келип калды. Ооба. Бизге Бишкек жактан келди. Акама келип туруп, акама мен алдым. Чүйдүн жылкысы түбү. Көкүрөк. Ошо чүйдүкү. Мына тавросу бар экен, э, мына жеринде. Тавросу бар. Төрт туягына, жеп ичишине жооп бересиң. Колго жоош эле экен, кичине бир аз чалсырап окшойт. Кичине бастырчы эми, басыгын дагы көрөлүчү. Мынакей, көрүп турасыздар. Биринчи номер. Мына күндөн буяка алып өтө аласыңбы? Буну менен кошулуп дагы экөө чыгат дедиң, э? Экөө чыгат, а. Бирөө ушул акам дагы. Бирөөсү булбу? Бул да дончак. Бул да дончак. 1 жаш боло элек бирок. Тоссоң мындай, бул дагы Ал тоспогон эми. курбайт окшойт, а? Ол бош жүрөт да, ака, ол. Бош жүрөбү? Ооба. Эми нокто салынып тур. Бул бирге чыкмабы ошондо? Ооба, бирге чыкма бул. Мунун бою 40 тегерек, э? Бою 1,45, ака. 40-45 аралыгы. Бул каяк нерсе экен? Бул каяктан келген эми, бул дончак? Ошол экөө чогуу келген. Ушул экөөсү дончак. Кулун экен да, значит, а? Кулун, а. Бир адамдан алган. Бир адамдан. Мынакей, бул куш нерсе экен, э, жаман. Бул вообще жетекке жүрө элекпи ошондо, а? Жетекке жүрө элек, ака. Просто өткөндө бир нокто салып кармадык. Нокто салып кармалды. Салып кармалып, кайра бошоттук ана. Бул эми баасына токтоло берели, а? Мунун баасы канча биринчи номердегинин? Ака, bunun баасын 150 000 алам, ака. 150 000 сом. Ооба, 150 000 сом. Кеми сүйлөшүүгө болот, а? Кеми сүйлөшүүгө болот. Э, мунун дагы жүгүрүп келип, жаман алиги тынбаган кулун экен да. Бул кайсыл айларга 1 жаш болот эми? Майдын аяктарына барып 1 жаш болот. Майдын аяктарына азыр 1 жашка жакындап калды. Бул экинчи номерде кулундун баасы канча эми? Экинчи номерде кулундун баасы 110 000 сом, ака. 110 000 сом. Жакыны уже Кам болот, ака. кеми болот, а? Кеми Кеми болот, ооба. сүйлөшүүлөр болот экен. Бул мындай жакындан да тарттырбайт окшойт, а? Мынакей, туугандар, бизден алыстабаңыздар, кулунду көрдүңүздөр, экөө тең дончак. Жакшы өспүрүмдөрдү издегендер байланышасыздар, бизден алыстабаңыздар. Эми үчүнчү номерде өспүрүм чыкмакчы, туугандар. Бизден алыстабаңыздар, үчүнчү номердеги мына тору кашка тай тууралуу Марлен маалыматты берет буюрса. Мына бизден алыстабаңыздар, кийиктей секирген тору өспүрүм экен үчүнчү номерде. Марлен үчүнчү номерди ушул экен да. Ушул үчүнчү номер. Бул өткөндө чыккан эме эмеспи? Өткөндө чыгардык эле. Өткөндө чыгардык эле, А. ошол, э? Буну, ака, бунун темасы мындай болду десеңиз, Өзбекстандан бир бала чалып алды эле бунучу. Өзбекстандын каеринен? Өзбекстандын Кокон деген жеринен. Кокон деген жеринен. Абдырашид, фамилиясы ким, Абдырашид ака да. Абдырашид деген кишиби? Ошону көрүп аткан болсо, өзү эми кайрылып койсун, просто чалсам албай атат. Заклад которгон 300 долларчы. 300 доллар которуп жок Ооба. болуп кеттиби? Телефону бузулуп калдыбы, эмне болду, билбейм. Бирок 300 доллар которгон эле. 300 доллар которгон, мага байланышка чыкса, если пайдалат же 300 долларды кайра которуп берем. Ошол эле, же пайдалат, же которуп берет. Акчасын алат, ака. Азыр канча болуп калды эле бунун чыкканына? Бүгүн чыкканына 3-4 күн болуп калды окшойт. 4 күн. Ондо соода байланып турат экен да. Соода байланып турат. Ошондо мына пешенеси кичине, мурдулары, тумшугу ишип турду беле ушунун? Ошондо Мерлен урган эле, ака, баягы эмегечи. Азыр Мындай. кайтып калыптыр, э? Азыр кыйла кайтып калды. Жөн эле мына ал страшный көп эле ириң эме жок экен го бу да. Ооба. Ушул төрт казыгы таза мунун. Төрт казыгы таза, ака. Мунун породасы кандай эле, Марлен? Кара байыр менен орлов аралаш деп. Кара байыр менен орлов аралаш деп келген. Бизге ошентип. Ошондой бастыра бер, мындай чаткаяктарын көрөлү. Бою канча чыгат эми точно? Бою 1,58. 58ге өлчөп алса болот. Бакаласы, ооба. Жашычы, жашы? Жашы полторашка. А, полторашка. Экиге чыкма. Экиге. Кунан чыкма. Мынакей, көрүп турасыздар, туугандар. Кличка коюлган, коюлган эмес. Мунун ден соолугуна жооп бересиң, а? Ден соолугуна жооп берем, төрт казыгына жооп берем, ичип жеши жакшы. Кокондон 300 доллар которуп туруп, ошол бойдон жок экен да, мындайча айтканда. Акчасы картада турат, ака. Картада ошол бойдон турат. Ооба, эгер Азыр эми соода байланбасын деп эле бул үчүнчү номерге муну кошуп чыгарып атсың да, может, байланышка чыгып калса, ээсине бересиң. Кайра ээсине берем, байланышка чыгып калса. Муну ошондо канча деп чыгарган элең? 2800 доллар деп чыгарган. 2800 доллар деп. Азыр баасы өзгөрбөйт, а? Баасы өзгөрбөйт, ошол бойдон эле, ака, баасы. Ошол бойдон эле баасы. Ооба. Эми азыр дагы эле 2800. Азыр эле 2800, ака. Үчүнчү номердеги мына өспүрүмдү көрүп турасыздар, туугандар. Эми номерлериңди айтып өтсөң, Марлен. 0995 менен. WhatsApp, Telegram номериң +996 995 менен 76 76 38 76. 38 76 номерине байланышасыздар. Мына төрт туяны көрүңүздөр. Орлов менен Карабайыр деп келиптир үчүнчү номерде бизден. Алыстабаңыздар, туугандар. Лайк басып коюңуздар. Ушуну менен биз бүгүн Кара Суу жергесиндеги чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.